13 жашар секеле кызды өгөй атасы зордуктады деген үрөйдү учурган маалымат Чүй облусунун Ысык-Ата районунун ички иштер бөлүмүнө келип түшкөн. Үстүздөгү жылдын 15 февралында Ысык-Ата районуна караштуу Красная Речка айылынын тургуну милицияга арыз менен кайрылган. Красная Речка айылынын тургуну арыз менен кайрылган. Өгөй атасы анын жашы жете элек өспүрүм кызын зордуктады деген арыз менен кайрылып, ал арыздын негизинде Ысык-Ата районунун ички иштер бөлүмүнүн кылмыш иликтөө бөлүмүнүн ыкчам өкүлдөрү тарабынан кылмышка шектүү делинген адам кармалып, ал 1976 жылы туулган Кыдырбаев Саранжы бүгүнкү күнү ал толугу менен күнөөсүн мойнуна алды. Азыркы күндө Ысык-Ата районунун ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына камакка алынды жана тергөө иш амалдары жүргүзүлүүдө. Жабырлануучу кыздын берген көрсөтмөсүнө ылайык, ушул жылдын 14 февралында өгөй атасы мас абалында аны кордогон. Ал күнү кылмышка шектүү делинген Саранжы Кадырбаев 37 жашка чыккан. Ишинен келген соң келинчеги экөө жеке майрамын белгилешип, көп өтпөй жубайы уктап калат. Түн бир оокумда Саранжы Кадырбаев иниси менен уктап жаткан өгөй кызын бөлөк бөлмөгө алып кирип, алсыз абалынан пайдаланып зордуктаган. Күзүндө бир болгон, анан момунда. Ошол биринчи жолу болгондо кандай болду эле? Анда да кызы болчу, энеси жумушта болчу, ошондо күч үч деле колдонгон жокмун. Экөөбүз ары бери ойноп атып анан түшүнүксүз болуп кутулуп кеттим. Андан кийин канча аралык болду? Андан бери экинчисине чейин 4-5 ай болуп калды го. Жумуштан мас болуп бардым. Кичине туулган күнү өткөздүк үйдө. Анан энеси тиги кооптонуп калды. Биз болсо бир комнатада. Анан энеси ойгонуп келип көрдү, анан арыз жазды. Кылмышка шектүү Саранжы Кадырбаев буга чейин да сот жоопкерчилигине тартылган. Мурда соттолдуңуз беле? Ооба. Кайсы статья? 84. Попытка. Попытка чего? Кража. Отурдуңуз беле? Жок, услуг. Жабырлануучу 6 класстын окуучусу болуп чыкты. 13 жаштагы өспүрүм кыздын келечеги эми кандай болот? Азырынча бул суроого эч ким жооп бере албастыр. А бирок эсинде каргаш алуу бул түн түбөлүккө кара так болуп сакталып калары айтпаса да түшүнүктүү болсо керек.